Ассалам алейкум, урматтуу Кадамжай жаңылыктар YouTube каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн биз Кызыл Кая шаарындагы автоунааларды мамлекетке каттоо башкармалыгынын кеңсесинде кезек күткөн элдер менен жолугушуп, ал жердеги көйгөйлүү маселелер менен ортоктош болдук. Ошого көңүл буруңуздар. Сотрудниктерди көбөйтсүн, эл көп. Адам көп деп провод иштеп. Сүйлө, чоң ата. Ол мэрди көрбөсөң, немени көрбөсөң. Телефонго сүйлөсөңүз, ал жетип барат мэрге өзү. Азыр ичкериде канча сотрудник иштеп атат экен, ага? Сиз айтыңчы. Азыр менин угушумча, менин очередим жерде эле ичкериде бир сотрудник бар экен. Бир номер, бир. Бир номер. Саат 8:30да кирген мына аял кишилер чыга элек. Обед кези. 18 адам эми тейлептир. 17 адамды. Калган биякта 64 адам бар. Бул оформление кылыш үчүн Кылыш үчүн гана. оформление. А бул немедечи, баягы? Экзаменге, права, замена права. 200дөн ашык. 200дөн ашык. 200дөн ашык адам. Мен Анам айтты. биринчи. Бияка кирсең, бир 5 мүнөт, 10 мүнөттө неме кылып чыгарыш керек да. Ишиңди бүтүрүп. Бул жерде жарым саат, бир саат турасың. Же компьютер иштебейт, эл кыйын, же база иштебейт. Кандай бул? Элге слоян түзүш керек, кылыш керек. Элди дүрбөлөңгө салбай, мындай кылып неме кылып бериш керек да элге. Слоян түзүп, болсо мындай неме дагачык кыла берек жерге. Болгону Кызыл-Кыяда бар, анан Кайрагачтагы кайтты бар. Болгону ошол. Бул жерге элди карагыла, элдин санынан неме кылгыла. Суукта эл кыйналып атат, мынтип суукта туруп баардыгы. Берген налог түшүп атат. Бир аптадан бери каттап келип жатабыз. Эч ишибиз бүтсө, кайра кетип атабыз. Дагы кандай кайрылууңуздар бар? Көйгөйүн чечип беришке аракет кылгыла. Кызыл-Кыяны менен келиш керек. Негизги бу жерде иштеген компьютерде отургандар санын көбөйтүрүш керек экен, а? Сотрудниктерди көбөйтсүн. Сотрудниктерин көбөйтүш Окошкаларды керек. көбөйтсүн, отургузсун. Бу жерден кирген адамдарды тез-тез тейлеп, тез-тез муктаждыктарын бүтүрүп берсе, эл ишин бүтүрөт, кетет. Убактылуу жумушка алсындар, а? Төрт окошко бар, бир Анан адам иштейт. булар кече Төрт окошко турат, бош турат. Бир күндө жазылган очурду эмнеге азыр немеде ЮПТта жүрөт. Бир күндө жазылган очур канча болсо, ошону 1:30, 2гече иштеп атабыз деп Бишкектен неме ютубта жүрөт азыр. А булар болсо немени өткөзүп жиберди, неме сурокту көбүрөөк берип атат, кийинки айга дагы кошула турган болуп атат деп 200гө жетпеген немелер чыгып кетип атат. Ар күнү келесиң, башка очур дагы. Ошондой. Тура бересиз. Туура. Биз жалдан келгиче өтүп кетет экен да очур. Мен бүгүн саат 8деби, 7деби келдим. 119-унчу болуп. Обед болуп. Ошону сүйлөбөйсүзбү, мына камерага айтыңыз. Канчада кирдиңиз? Мен 6:30да келгенмин. Ичкериде бир эле бала иштеп атат да. Башка сотрудник жок экен. Оформление кылган жердеби? Бул оформление кылган жерде. 40 адам очередте турат. Ол базадагы баягындай эме болот экен. Загрузка болуп иштеп, иштебей калат экен. Канча убакыт кетип атат? Азыр обедкече 18 эле адам тейледиби? 17. Адам, 17-адамга очередь келгенде уже биз А, калган дагы кирип дагы кайра дагы киребиз азыр. А, эле ушунча адам. Обедке дагы ошончо өтүп кеткен. Азыр обедке кетишти дагы жарымы. Азыр обедке келгенде Кезек күткөн элдердин көйгөйлүү маселелерин угуу максатында Кызыл Кыя шаардык автоунааларды мамлекетке каттоо башкармалыгынын башчысы өзү чыгып, чогулган элдердин көйгөйлүү маселелери, жаралган суроолоруна жооп айтып өттү. Силер алдыга ынтылгыла. Бир аппарат келет, кошулат. 160ка чейин тейлейбиз. Азыр канча сотруднигиңиз бар? Азыр үч сотрудник бар. Азыр элдер айтып атат, бирөө эле бар деп. Жок, ал оцифровкада бир киши. Экзамен койдургандар Базага коюш керек экен, коюш керек. Экзамен койдургандарды өткөргүлө. Бирөөңөр сүрөлү, бирөөңөр. Оформление. Оформление киресиздер. Оформлениеда бештен очередь. Оформлениеде канча сотрудник? Оформлениеда жүрөт. Бир эле адам иштеп Бир эле адам жетишпей жатат. Фото көп болот. Фото көп. Жетишесиз, февралдын 15инде жетишесиз. Начальник. Базаны ким неме кылабыз? База. Базада жоксуз. Жок, киргизиш керек да. Очередтесизби? Киресиз ошо. Аша 200гө өчүрүп кетип калды. 100 эле адам тейлейбиз деп атат базаны. Кызыл Кыя шаардык автоунааларды каттоо бөлүмүнүн башчысы чогулган элге. Ушул күндөрдө үч гана компьютер иштеп аткандыгы, жакын арада, эртең, башка күндөрү дагы кошумча компьютерлерди алып, калктын санына 160, 200гө чейин бир күндө тейлөөгө убадасын берип, элдерге өз сунуштарын айтты. Жана ушул эле турган чогулган элге түндүк аркылуу дагы өз автоунаа күбөлүктөрүнү алмаштырса боло тургандыгы жана башка маселелерди ошо түндүк аркылуу жаратылган ыңгайлуулуктар менен чечип алса болоорун түшүндүрүп өттү. Срогу жок праваларды жаңыга алмаштыруу боюнча видеозапись да. Биринчи түндүккө киресиздер, мына, цифровые документиге киресиздер. Анан мынау тегеректи бир эки жолу басып бересиздер, басасыздар, бир эки жолу басып бересиздер. Водительское удостоверение дегенге киресиздер. Киргениңиздерде бул жерде праваңыздар чыгат. Анан бир жылдырсаңыздар, мынабу датасы деген жерде срогу жок болгонун көрүп аласыз. Биринчи срогу жок. Колуңуздардагы эски праваңыздарда дагы срогу жок. Значит, түндүктөн праваңыздар чыгып аткан болсо, базада бар болуп эсептелесиздер. Назад кылып чыгабыз, назад кылып чыгабыз же болбосо мына главное дегенге, башкы бетке киребиз дагы, унаа же болбосо мое авто дегенге киребиз. Бул жерден алмаштыруу, замена водительского удостоверенияга киребиз. Ошондо мындай чыгып калат. Мына, көк назадты баспай, ылдыйдагы стрелканы, назадты басабыз. Басканда ал жоголот көк. Астында оформить заявка деген бар, ошону басабыз. Басканда колуңуздардагы праванын категориясы менен бул жердеги мына категорияны көрүп алабыз. Баары бар болсо, категорияңыздар учурда Б менен С экен категория. Б менен С бар, баары бар, толук, эки категориясы тең толук бар. Далеени басабыз. Анан организация для получения водительского удостоверения деген жерде биз, бул жаран азыр Кадамжайдан аламын дейт правасын, Кадамжайский секторду тандайбыз тизмеден. Назначение дегенде праваңыз бар колуңузда, значит, правасын жоготкон эмес, правасы колунда бар, эски правасы. Заменаны басабыз. Анан оформить заявканы басабыз. Бул жерде жазылып турат, кантип сүрөткө түшүү жөнүндө бүт текст болуп жазылып турат. Ошону бир катар окуйбуз. Далеени басабыз, андан ары дегенди басабыз, далеени басабыз и начать, баштоо дегенди басабыз. Начать. Ошондо кээ биринде ушундай чыгат. Ошондо при использовании приложения дегенди басабыз, дагы бир жолу басабыз. Анан сүрөт чыгат. Так, мен мына камера менен тартам бул жигитти. Сиздер өзүңүздөр эки колуңуздар менен кармап, мындай ак фонго туруп, азыр камераны ачып берейин, ак фонго туруп, камераңыздар таза болуш керек. Түз туруп, мына, аха, кичине алысырактан, башыңыздар мына форманын ичиге батканда, кичине башты көтөрүп коесуз да, көп көтөрүлүп кетти. Аха, ушундай туруп, эми камераны карайсың да, камераны карайсың. Ушундай түз болгондо сүрөткө тартасыздар. Во, сүрөткө түштү. Андан соң уже мына жашыл птичканы басып коесуздар. Басып күтөбүз, күтө турабыз. Так, идентификация лица, башынан тартайын эле. Аха. Эми артка эле тартып. Ошо птичканы басканда, жашылды басканда, ожидает подтверждение деп жашыл жанып калат, жашыл жанып калат. Бул жерден чыгабыз, чыгабыз, туугандар, достор. Эми ушун менен заявка, арызыңыздар кабыл алынып бүттү. Ушул жерден кайра эле мое автого киребиз, кийин киребиз, замена водительского удостоверения басабыз. Кайра эле мына астындагы стрелканы, назадты басабыз, жоголот мына көкчү, назад деген көк. Оформить заявка дегенди бассаңыздар, кайра эле жанагы ожидает подтверждение деп турат. Демек, сиздер эми күтөсүздөр. Подтверждение жанат, ожидает печати жанат. Ожидает выдачи жанганда жашыл болуп, Кадамжай. бөлүмүнө келип, айдоочулук күбөлүгүңүздөрдү алып кетесиздер. Ушуну текшерип турасыздар, кайсыл кадамга келгенин. Мына, обновить деп бассаңыздар, кайсыл кадамга келгени көрүнүп турат. Рахмат.